Ассаламу алейкум, урматтуу машина сүйүүчүлөр, машина алуучулар! Ушул сиздер көрүп турган Гетц буюрса сатылып жатат. Андыктан алам дегендер экрандагы ушул номерлерге звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар. Ал эми бул машинанын жылы болсо 2007, объему 1.4. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, өтө таза, эч кандай бир урулган жерлери жок. Ал эми только айдай турган. Азыр биз сиздерге ичини дагы мына бир аз тартып көргөзөйлү, мотор жактарыны, арка жактарын дегендей. Мынакей, моторду караңыздар, мотору да жакшы, бир колдуу айдалган машина. Машина бирок Жалал Абадта, Бүргөндө айылында турат. Андыктан алуучулар, экрандагы номерлерди көрдүңүздөр, ал эми звонок кылып, толугураак маалымат аласыздар деген үмүттөбүз. Андыктан чамдаңыздар. Ал эми эң эле кызык жери болгон бул баасы болсо керек. Баасы 420 000 сом деп айтып жатабыз. Алуучулар, реальный алуучулар болсо, албетте, кеми да болот. Андыктан, урматтуу алармандар, шашылыңыздар. Мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар, өтө бир колдуу айдалган дыйкандын машинасы экени билинип эле турат менимче. Ал эми мынакей, ичини дагы көрүңүздөр, өтө таза, жылы да жаңы болгонуна байланыштуу полный электропакет, бүт баары иштейт. Ал эми мынакей, салондору болсо велюрный салон. Андыктан алуучулар, өзүңүздөр билесиздер, жакшылап көңүл буруп көрүп алыңыздар. Албетте, бир аз тартканда кемчиликтер бар.